Ассалому алейкум, амансыздарбы, урматтуу Тез Жарыя каналыбыздын катталуучулары жана ошондой эле көрүүчүлөрү! Бүгүн күнгө карай жекшемби, 3-сентябрь. Жалпыңыздар менен биргеликте Ош Шапалак унаа базарындагы бүгүнкү күнгө карата чыгарылышта Портер экилердин баасы кандай болуп атат, биргеликте сиздер менен чогуу көрөлү. Андыктан биздин каналдан алыстабай туруңуздар. Чу дегенде эле баштайлы Портер экилердин баасын. Силерденби? Ассалому алейкум, жакшысыңарбы, амансыңарбы? 2021 экен, а? Портер, кыймылдаткычтын көлөмү 2,5, свежий дейт, автомат коробка экен. Телефон номерлери жазылып турат бул жакта, байланышсаңыздар болот. Дубль кабина экен, кош дөңгөлөктүү, жүк жүктөөчү жайы жана ошондой эле бул жак дубль кабинанын арканкы эшиктери, ал эми алды жагы. Баасы канча болду мунун? 1 350 000 болушубу? 1 350 000 дейт. Караңыздарчы, евро жетиби бул же алтыбы? Евро жети, а өзү алты, а бул, а евро жети деп коюптур да. Мына Карфаксын карайлычы, 2021 экен. Көрдүңүздөр, жакшы байланышасыздар дубль кабина издегендер үчүн. Баасы 1 300 000 экен. Кийинки Портер экилерди да карайлы, канча болуп атыптыр. 2017 экен мунун жылы, 133 евро алты, 2017. Кыймылдаткычтын көлөмү 2,5, свежий дейт, 17 жылы, кош дөңгөлөктүү, жүк жүктөөчү жайы. Ички салонун тартып коелу. Ассалому алейкум, кандайсыз, амансызбы? Портерди канча дедиңиз экини? 100 миллион жүзбү? Спальный жок экен, а? Көрдүңүздөр, 1 100 000 дейт. Кеми барбы? 1 100 000 дейт. Жакшы байланышасыздар. Күн ысып кетти, өткөндө бир сууп кетти эле, кайра ысып баштады да, кудайга шүгүр дейли, ушунусуна да шүгүр кылалы. Кийинки портерлерге дагы өтөлү. Портер аябагандай көп. Ээси бар портерлерди болушунча сиздерге тартып, сурап, баасы кандай болуп атат чыгарганга аракет кылып атабыз. Азыр намаз убактысында тартып аткан учурум, баардыгы намазда десек болот, обедте десек болот. Дагы бир дубль кабина, карап көрүңүздөр. Жылы 2022 экен, типтроник, 2,5. Баасы канча болду экен мунун? Кош дөңгөлөктүү, дубль кабиналуу. 1 800 000 дейсизби? Охо, мына 1 800 000 экен. Почти 2 200 000 эле жетпей калат экен. Караңыздарчы, окумуш. Карап көрүңүздөр, кеми бар да андан, а? Же болушу ошолбу? Аз маз кеми бар дейт. Көрүңүздөр. Жакшы байланышасыздар. Евро алты? Евро. 2020 экен бул. Свежий автомат коробка. 2,5 кыймылдаткычтын көлөмү. Кош дөңгөлөктүү. Эчки салонун бир сыйра көрүп коелу. Спальный бар. Баасын канча дедиңиз? 1 400 000 экен. Көрдүңүздөр, э? Телефон номерлерге байланышасыздар. 126, карап көрүңүздөр. 2010 экен. Коюн жүрөктөй болуп сразу качышат, эй. Карагылачы. 2,5 кыймылдаткычтын көлөмү. Самосвал Портер эки. Карап көрөсүздөр, эгерде капчыгыңыздарга туура келсе байланышып аласыздар. Баасын канча дедиңер мунун? 850. Испания алмашылган бар. Көрсөңүздөр болот. 800 канча? 850 боло турган, 850 же андан да кеми барбы? Кеми бар дейт. 850дөн карап көрүңүздөр, эгерде туура келсе, байланышыңыздар. Кийинки Портер экилерге өтөлү. Бул жактан карап кете берели. Алейкум ассалам. Буну да карап коелу. 126, 2010 экен, 2.5. Эгерде алмаштыруу жолун карап көрсөңүздөр, лабого бар экен. Бартер алмаштырып көрүңүздөр карап. Кош дөңгөлөктүү, чүкчүктүү жайы. Баасы канча болду, туугандар? 900 деп атабыз. 900 деп атасыңар. Ооба. Кеми барбы? Кеми бар. Канча кеми бар? Кеми сурашты. Спальный бар экен. Ким деп жазган тиктокто? Ооба. Ким деп жазган? Тез жарыя деп издейсиңер. Тез жарыя? Кайсыл болуп атат? Кечимди карабастан бериңчи, анан сиз тарапта турабыз. Сиз тарапка өтөбүз. Мына 90. 10 000. 90. 90. Бар де. Канчага 90 болду? 390. 390 болдубу? Бердик. Aa, мулак чабып жүргөн колдор, караң. 90 болду, мына. Кекенеке, эми аксакал кишиге. Аксакал кишиге дуа кылбай. Башка кишиге деле дуа кылбай деп, баке, ушу киши дуа 400дүн үстүндө, ооба. Жок, 400дөн болбойт. Мен деп бер. Ба, неме сизди неметпейин, ооба. 400дүн үстүн берсең берем, болсо жок, бербейм. Жок, 400. 400дөн коюп бериң. Жок. Коюп берей. Абам жакшы туруп атат, бер. Кол ооруп кетти. Муну ооруп койдуңуз окшойт. Бир дөңгөлөктүү арткы тарткычы бар экен. 450 000 деп жазган экен. Портер 1. Портер экилер тартып атканбыз болчубуз, бирок бирлерди кичине баа болуп кетиптир. Ошон үчүн тартып чыгарып кое берейин дедим. Аздык кылбас, көрүп кое бересиздер. 2007 экен жылы. Кыймылдаткычтын көлөмү 2.5 экен. 390го келди. Сурап ошолго чейин алып келди абам. Качып кетти. Спальный жок экен. Арткы дөңгөлөгү бир кылдыректүү экен. Моторлору жакшы экен дейт. Мына көрдүңүздөр, э? Раса баа болду де. Мотор привозной экен да, ошого чогулуп атышат. Мотор привозной экен. Раса кызуу баа болду. Сиздер да карап көрүңүздөр. Биз болсо кийинки өзүбүздүн портерлерди тарта берели экилерге. Урматтуу көрөрмандар, Kia Bongону карап көрүңүздөр. Баасы туура келсе аласыздар. Обмен бар дейт лабого. 2015 экен жылы. 8-9 литр расход кылат экен. Баасын болсо 12 000 доллар деп коюптур. Көрдүңүздөр, э? Тышкы абалын, көрүнүшүн, данныйларын жазып коюптур. Байланышасыздар. 15 жылкы экен. Жакшы чалып, телефон номерлерине байланышып ала бересиздер. Урматтуу көрөрмандар, бул Портер экини дагы карап көрүңүздөр. Жылы 2012, кыймылдаткычтын көлөмү 2.5. Телефон номерлерин бул жакта жазылып турат. Байланышсаңыздар болот. Коробкасы механика. Кош дөңгөлөктүү, арткы мына будка, холодильник иштейт сөзсүз түрдө. Жакшы байланышасыздар. Баасы. Ал эми бул жакта ички салонун көргөзүп коелу. Спальный бар. Калган абалы мыкты деңгээлде, сонун моторлору, ал жак бул жактар тартыштары сонун. Эми баасын угайлы. Баасы канча? Евро. Алты скоростуу экен, мына евро. Баасы канча? 700 000 болуш. 700 000 экен, болушу дейт. Карап көрүңүздөр, жакса байланышасыздар. 700 000 дейт, арзан экен. Чалып сүйлөшүп алып кетиңиздер. Урматтуу көрөрмандар, бул портерге да көңүлүңүздөрдү бурабыз. Жакса байланышасыздар. Мына. 2019, свежий дейт, 2.5 экен кыймылдаткычтын көлөмү. Евро 6, 8-9 литр расход кылат дейт. Телефон номерлери турат, бул жакта байланышасыздар. Жүргөн абалда турат, мына көрүңүздөр. Кош дөңгөлөктүү, спальный дагы бар. Бул жактары пакет бойдон экен. Абалы мыкты деңгээлде. Сонун. Баасы канчага? 14 000 доллар экен. Көрдүңүз. Кеми бар дейт. Байланышасыздар. Жакшы чалып аласыздар. Аз саз болгон жакшы. Портер экилердин Тандап жүрүп, арзанын дагы, кымбатын дагы сиздерге тартып чыгарганга аракет кылдым. Андыктан биздин каналдан дайыма алыстабай, колдоп туруңуздар. Дагы бир жолу ассалому алейкум. Тез Жарыя каналы болду. Көрүшкөнчө.